Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнөн табылган мыйзамсыз активдер жана курал жарактар. Камчы Көлбаевдин алтын жана бриллианттан жасалган таажысы, баасы 500 000 АКШ долларын түзөт. Мерседес-Бенц Майбах, абсолютно бронированный. Кузов, стекло, шины, диски. Все бронировано. Толщина стекла 15 сантиметров. Рыночная цена 600 тысяч долларов. Пульман. Следующая машина автомарки BMW седьмой серии. Также броня. Бронированные стекла. Чолпон Ата шаарында жайгашкан Каганат эс алуу борбору, баасы 50 миллион АКШ долларын түзөт. Ысык Көл облусунун аймагында жайгашкан Барс аталышындагы этно маданий, спорт жана ден соолукту чыңдоо комплекси, базар баасы 20 миллион АКШ доллары. Ысык Көл облусунда жайгашкан Ак Марал эс алуу борбору, баасы 30 миллион АКШ доллары. Чолпон Ата шаарында жайгашкан курулушу аяктай элек Каганат Резорт эс алуу борбору, баасы 30 миллион АКШ долларын түзөт. Ысык Көлдүн Боз Тери айылында жайгашкан 990 чарчы метр жер тилкеси жана коттедж, жалпы баасы 2 миллион АКШ доллары. Чолпон Ата шаарындагы Барашек кафеси жана соода комплекси, баасы 2,5 миллион АКШ доллары. Чолпон Ата шаарындагы баасы 2 миллион АКШ доллары турган турак жай комплекси. Бишкек шаарында курулуп жаткан Олокон турак жай комплекси, аянты 15,5 гектар, баасы 40,4 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Ибраимов көчөсү, 24-дарегиндеги аянты 2800 чарчы метрди түзгөн Блондер кафеси, баасы 3,5 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Токомбаев көчөсү, 25-дарегиндеги «Мока» кофейнясы, баасы 1 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Юнусалиев көчөсү, 75-1 дарегиндеги имарат, аянты 2080 чарчы метр, баасы 2 миллион АКШ долларын түзөт. Бишкек шаарындагы Юнусалиев көчөсү, 175-1 дарегиндеги курулушу бар жер тилкеси, аянты 1890 чарчы метр, баасы 1,8 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Ибраимов көчөсү, 2-3 дарегиндеги аянты 580 чарчы метрди түзгөн имарат, баасы 1 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Жибек жолу көчөсүндөгү аянты 712 чарчы метр болгон жер тилкеси, баасы 1 миллион АКШ доллары. Бишкек шаары, Разаков көчөсү, 33-2 дарегиндеги батир, аянты 429,7 чарчы метрди түзөт, орточо баасы 815 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Эркиндик проспектиси, 71 дарегиндеги имарат, аянты 554,3 чарчы метр, баасы 800 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Курултай көчөсү, 53 дарегиндеги аянты 1143 чарчы метр жер тилкеси, баасы 500 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Орозбеков 19 дарегиндеги номер 86-батир, аянты 214 чарчы метр, баасы 450 000 АКШ доллары. Бишкек шаарындагы Кожомкул көчөсү, 2-3 дарегинде жайгашкан турак үйү, аянты 498,1 чарчы метр, баасы 400 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Пролетарская көчөсү, 33 дарегиндеги турак үйү, аянты 797 чарчы метрди түзөт, баасы 390 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, 6 көчө, 53-4 дарегиндеги аянты 1380 чарчы метрди түзгөн жер тилкеси, баасы 350 000 АКШ доллары. Бишкек шаарындагы Эркиндик проспектиси, 9 дарегиндеги 10-батир, аянты 140,3 чарчы метр, баасы 280 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Турусбеков 109-3 дарегиндеги номер 3-батир, аянты 127,5 чарчы метр, баасы 172 000 АКШ доллары. Бишкек шаарындагы Исанов көчөсү, 42-1 дарегиндеги төрт бөлмөлүү батир, аянты 173,7 чарчы метр, баасы 160 000 АКШ доллары. Бишкек шаарындагы Исанов көчөсү, 42-1 дарегиндеги төрт бөлмөлүү батир, аянты 172,9 чарчы метр, баасы 160 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Разаков көчөсү, 22 дарегиндеги 46-батир, баасы 150 000 АКШ доллары, аянты 86 чарчы метр. Бишкек шаары, Чыңгыз Айтматов проспектиси, 299-1 дарегиндеги номер 23-батир, аянты 119,6 чарчы метр, баасы 130 000 АКШ доллары. Бишкек шаары, Токтоналиев көчөсү, 94-дарегиндеги аянты 600 чарчы метрди түзүүчү жер тилкеси, баасы 120 000 АКШ доллары. Байтик айылындагы Салкын Төр шаарчасы, баасы 24 миллион АКШ доллары. Чүй облусундагы Таш Түбө айылындагы Браво шаарчасындагы аянты 0,5 гектарды түзгөн жер тилкеси, баасы 4 миллион АКШ доллары. Чүй облусу, Орто Сай айылы, Балык Кумар көчөсү, 69-5 дарегиндеги үйдүн бөлүгү, баасы 700 000 АКШ доллары. Орто Сайда жайгашкан Ордо шаарчасындагы турак жайы, баасы 500 000 АКШ доллары. Имарат, турак жайы жана жер тилкеси Чүй облусунун Лебединовка айылында жайгашкан, баасы 300 000 АКШ доллары. Чолпон Ата шаарындагы бетон заводу, баасы 1,5 миллион АКШ доллары. Чолпон Ата шаарындагы Блондер паб кафеси, баасы 1 миллион АКШ доллары. Боз Тери айылындагы народный дүкөнү, баасы 500 000 АКШ доллары. Ысык Көл облусундагы Булат Эм аңчылык жерлери, баасы 1 миллион АКШ доллары. Чолпон Ата шаарындагы үчүнчү микрорайондо жайгашкан курулушу аяктай элек имарат, баасы 500 000 АКШ доллары. Боз Тери айылындагы ат сарайы, баасы 500 000 АКШ доллары. Чолпон Ата шаары Алтын Жээк көчөсүндө жайгашкан үй, баасы 200 000 АКШ долларын түзөт. Чолпон Ата шаарындагы суга тайдоо жерлери, баасы 150 000 АКШ доллары. Камчы Көлбаевдин кудасы Рустам Турдиевдин үйү. Камчы Көлбаевдин Дубайда да кымбат баалуу турак жайы бар.